Биз жеңиш күнүнө карата жеңиш ырларын ырдык. Өзүбүз жеңиш күнүнө ырда бизге ошол бөлүнгөн. Ошол ырдап келдик бияка чейин. Манай жакшы буюрса. Шаардын эри жакшы кабыл алды. Өтүп баратканда кол чаап, жакшы тосуп алышты бизди. Бияка кирип келгенде өзүбүздүн да маанайыбыз жакшы көтөрүлүп келди бияка. Баары жакшы болду буюрса, ойдогудай баары.